Же мурда бийликте болуп, кызмат иштеп, ошол өз кызыкчылыгы үчүн мындай басып алып ошенткен жер болсо, анда эл деле калыс, эл деле айтат эле. Өзүнүн кызыкчылыгы үчүн мамлекеттен алып алган жок тартып. Бул жерде мурда завод турса бир жөн, мурда мекеме турса бир жөн, анда алып койсо, эл дагы ошого макул болот эле да: «Ай, ушул бийлигине таянып алып койду эле», — деп. Бул кишинин карандай кылган эмгегин жокко чыгарып аткандарына ким мындай кылып атат, кимдин кызыкчылыгы? Ушуну жакшы карап, урматтуу улуу жетекчилер, сиздердин кылган жакшы саясатыңарды мобуреки жердегилер бузуп атат. Ушуну ачык эле айтып коюш керек. Бул мобурекини эч ким айтпайт эле да, ушул алып алды эле деп. Алып алган жерлерди биз деле сүйүнүп атабыз. Ушундай жакшы нерселер басып алгандар азыркыга чейин өндүрүлүп бүтүп калды. Бирок бул кишинин басып алган жери эмес да бул.